Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма бад. Урматтуу мусулман бир тууган, мына Рамазан айдын акыркы 10 күн ичинде турабыз. Жараткан Алла Таала ушу ибадаттарыбыздын баардыгын кабыл кылсын. Адамдар баягы жүгүргөндө финишке жетейин дегенде болгон күчүн сарптагандай, биз дагы акыркы күндө болгон күчүбүздү тазаланууга, оңолууга, ынтымагыбызды бекемдегенге, Алла менен байланыш түзгөнгө, Курани Каримди окуганга, намаз окуп, зикир кылып, дубаларга, ушулардын баардыгында болгон күчүбүздү сарптап калайлы. Анткени жашоо аманат. Албетте, жакшы үмүт менен жашайбыз, бирок келечекти Кудай билет. Кийинки Рамазан кимдин тагдырында бар, кимдин тагдырында жок. Рамазан айда Алла Субханала Таала мына акыркы 10 күнүндө өзгөчө пайгамбарыбыз айткан: «Силер Кадыр түндү издегиле». Акыркы 10 күндүн так күндөрү 21, 23, 25, 27, 29, Рамазан айдын ушу күндөрүндө. Мындай деген аз мынакей кечээ түн өтүп кетти. Бүгүн эми аракет кылып, эртеңден баштап акыркы 10 күндү баардыгын эле уктабай эле Кадыр түнүн тосуп коюшубуз керек да. Андыктан келиңиздер, көбүрөөк Куран окуйлу, көбүрөөк бири бирибизге дуба кылайлы, бири бирибизге текеберленбейли, көрө албастык кылбайлы, бири бирибизге жакшы сөз сүйлөйлү, болбосо унчукпайлы, бири бирибизге пайда жеткирели, болбосо зыян жеткирбейли, бири бирибизди мактайлы, болбосо жамандабайлы. Жараткан Алла Таала баарыбызга жар болсун. Тагдырыбызда көптөгөн, тагдырларыбызга көптөгөн Рамазан айын, Кадыр түндөрүн жазган болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату.